Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеш тарабынан контролдук иш милдеттерди жүзөгө ашыруунун тартиби жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору биринчи окууга киргизилет. Демилгечи депутаттар Чойбеков конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүү, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитет караган. Баяндамачы депутат Чойбеков Бактыбек Каныбекович, мыйзам долбоорунун демилгечиси. Сөз баяндамачыга берилет. Бактыбек Каныбекович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, да бир жолу. Сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин тарабынан контролдук иш милдеттерди жүзөгө ашыруунун тартиби жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору сунушталууда. Мыйзам долбоору мыйзамда каралган тартипте коомдук талкуудан өттү, кандайдыр бир сунуштар келип түшкөн жок. Негизги жагдайларга кыскача токтолуп кетсем. Мыйзам долбоорунда жогоруда аталган мыйзамдын айрым ченемдерин 2021 жылдын 5 майында күчүнө кирген Кыргыз Республикасынын Конституциясына шайкеш келтирүү максатында редакциялык өзгөртүүлөр сунушталууда. Мисалы, мыйзамдын преамбуласында жана экинчи беренесинде аракеттеги Конституцияга шайкеш келтирүүчү өзгөртүүлөр каралууда. Аларды салыштырмалуу таблицадан көрсөңүздөр болот. Андан тышкары айрым мазмундук өзгөртүүлөр дагы бар. Мисалы, мыйзамдын экинчи беренесинде мыйзамдардын турмушка ашырылышына контролдук кылуу тийиштүү мыйзам күчүнө киргенден тартып, кеминде 6 айдан кийин гана жүзөгө ашырылат деп берилген. 6 айлык мөөнөт көптүк кылат деген ой менен аны 3 айга азайтуу сунушталып жатат. Буга негизги 2 себеп бар. Биринчиден, 3 айлык мөөнөт кабыл алынган мыйзамдардын иштөөсүндөгү ыкчамдуулукту камсыздайт. Экинчиден, мыйзамдын ичиндеги карама-каршылыкты жок кылып, аны бирдиктүү формага келтирүү максаты. Себеп дегенде ошол эле экинчи берененин 4-чү абзасында Жогорку Кеңештин токтомдорунун аткарылышын контролдоо квартал сайын, башкача айтканда 3 айлык мөөнөттө жүргүзүлөт деп бекитилген. Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган мыйзамдар менен токтомдордун аткарылышын контролдоонун мөөнөттөрүн бирдей болгону туура деп эсептеймин. Контролдоо үчүн берилген 6 айлык мөөнөттү 3 айга кыскартуунун максаттуулугун тастыктоочу дагы бир маанилүү жагдай катары ушул эле мыйзамдын 17-ci беренесине келтирүүгө болот. Ал жерде өкмөткө мыйзам күчүнө киргенден тартып, өзүнүн ченемдик укуктук актыларын ушул мыйзамга ылайык келтирүү үчүн 3 айлык мөөнөт берилет. Жогоруда айтылгандардын негизинде мыйзамдардын турмушка ашырылышын контролдоо үчүн 3 айлык мөөнөт толугу менен жетиштүү деп эсептеймин. Андан кийин мазмундук өзгөртүү 3-чү берененин 1-чи абзасына тиешелүү. Бул жерде мыйзамдын чечимдери кыска, так жана катардагы жарандардын кабыл алуусу үчүн жеңил болуусу үчүн юристтердин сунуштары менен айрымча ашыкча деп эсептелген сөздөрдү алып салып жатабыз. Белгилеп коюучу жагдай, бул өзгөртүү аталган берененин жалпы маанисин өзгөртпөйт, болгону формалык жактан жакшыртууну камсыздайт. Сунушталып жаткан редакцияны салыштырмалуу таблицадан көрсөңүздөр болот. Урматтуу кесиптештер, кыскача ушундай. Эгерде сиздерде кандайдыр бир алымча кошумча сунуштар боло турган болсо, сиздер менен чогуу иштегенге даярбыз. Рахмат, суроолоруңуздар болсо, жооп бергенге аракет кылайын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Сүйүн Абдулдаевич, микрофон күйүп бергиле. Рахмат, Нурбек Нурбекович. Бактыбек Каныбекович, мына азыр айтып кеттиңиз, мыйзам долбоорунун 3-чү беренесинде 1-чи бөлүгүндө мына калыстык жана айкындык принциптеринин негизинде түзүп деген сөздөрдөн кийин алып жатасыздар. Ал туура, мааниси маңызы дагы өзү окуп көрсөңүздөр түшүнөсүздөр, туура алып жатасыздар. Бирок сиздер бул жерде түзүп деген сөздү түзөт дегенге алмаштырсаңыздар, ошондо мына сүйлөм толук бүтөт да. Мен bunu kağız üzerine tüzüp degendi, tüzöt degen ayaktасаңыздар. Макулбу? Болду, Сүйүн Абдулдаевич. Мына калыстык жана айкындык принциптердин негизинде түзүп деп калтырып коюп атасыздар, ошону түзөт дегенди жазсаңыздар туурараак болуп калат. Анан экинчи негизги мына мен айта турган сунушум, мына биз өткөндө да айтып атпайбыз, мына биздин комитеттер, депутаттар биз алдын ала тергөө жүрүп атканда биз кагаз жүзүндө бере албайбыз деп өткөн сот органдары келгенде айттык да. Мына алгачкы текшерүү органдарынын
tergөөчүлөрдүн жана соттордун ишине Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинин комитеттеринин кирүүсүнө жол берилбейт деген абзацтан кийин мен сунуштап атам да жарандардын юридикалык жактардын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин комитеттерине депутаттарына да алгачкы текшерүү органдарын тергөөчүлөрдүн жана соттордун үстүнө жазган даттануулары кайрылуулары караштуулугу боюнча тиешелүү мамлекеттик жана сот органдарына жиберилет деген так норманы киргизсек кандай дейсиздер? Ушуну мен кагаз жүзүндө берсем силерге карап көрсөңүздөр макулбу? Эң туура Сүйүн Абдуллаевич, сиз андай биринчи окууда концепциясын колдоп берсеңиздер, экинчи окууда кагаз түрүндө берсеңиздер, биз анда чогуу иш алып барсак бул жагынан. Макул, рахмат. Так сиздин айтканыңызды колдойм. Урматтуу депутаттар, барбы суроолор дагы? Суроо жооп бүттү. Комитеттин корутундусун окуу үчүн конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүү, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитеттин төрайымы Султанбекова Чолпон Алыйымовага сөз берилет. Рахмат, урматтуу депутаттар. Мыйзам долбоорунун концепциясын жактыруу жана комитеттин сын пикирлерин жана сунуштарын эске алуу менен биринчи окууда кабыл алууга Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунуштайбыз. Рахмат. Урматтуу депутаттар, добуш берүү болот азыр. Аппарат каттоон ачып коюңуздар. 86 депутат каттоодон өттү. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 71, каршы жок, баары 71, катталды 86. Мыйзам долбоору биринчи окуудан кабыл алынды.